Саламатсыздарбы? Мен Жоош айыл өкмөтүнө караштуу Калин айылынын айыл башчысы Сулайманов Ажмамат Жолборсовичмин. Биздин ФАП, Калин айылында ФАП 1983-жылы үй катарында эле салынган үч комнат үй да. Бул азыркы биздин ушул убакта бул типовой ФАПтарга окшобойт да, тар, ичи тар. Жаш балдар келсе, баягы туберкулез менен ооругандар келсе, баары ушу бирге сыртта отурабыз да чогуу элечи. ФАПтын башчысы болом, Жорабекова Айгүл Темирбаевна атым. Бизге учурда жаңы заманбап ФАП Калинин айылына керек, анткени бизде ФАПта азыр иштегени учурда талапка жооп бербейт, кабинеттер жетишпейт. Кургак учуктуу ооруларды көргөнү атайын 30 кабинеттерибиз болуш керек, аныбыз жок. Балдар келишет, биз 4 саат ушул жерде кармап, балдарга биринчи жардам көрсөтүшүбүз керек. Кабинеттерибиз жок, коридорго алып келип алып, пациенттер менен кошо кабыл алып карайбыз. Аялдарды учетко алып, төрөткө даярдап карамакпыз. Карыяларга керек экен, арыганда тез тез ооруп турат экенбиз. Биз эгер шаарга барыш үчүн, биздин айыл бир топ алыстыкта, кыйналып, анан ооруганда дайым ушу ФАПка келебиз. ФАПтагы кыздарым эми алы жетишинче дарылап, сакайтып атышат, буларга чоң рахмат айтам. Анан күндөлүк турмушта ушу дарылануу, карылык да көп керек экен да балам. Биз ушул заманбап ФАПтын курулушуна биз элден акча топтоп, айыл өкмөт тарабынан 1,5 миллион бөлүнүп, калганын элден дагы топтойлу деп аракет кылып, 2 айдан бери жаныбыз калбай жатат. Good Neighbors коомдук бирикмеси бизге 2 миллион бөлүп берет, калганын мына ушинтип биз акча таппай, кыйналып, 2 айдан бери ушу талаалап жүрөбүз. Кара, мына жерде мисалы үчүн бир эркек адам оорукчан болуп, капельница алып аткан болсо, бир аял киши келип калып, мына жерде очередь көп болот дагы, келип алып, тескери карап, уялганынан жамбашын ачышка туура келет. Же аял киши жаткан болсо, эркек киши кирип укол алып, көрдүңбү, эч кандай шарт, эч кандай бир мындай возможность жок да бул жерде. Ошон үчүн бизге өтө өтө зарыл.